Талас жергесинде, Талас территориясында эгерде кайсыл бир кылмыштар жашыруун жасалып, мамлекеттин коопсуздугуна коркунуч келтирилип, сиздер чара көрүлбөй турган болсоңуздар, анда мен сиздерге чара көрөм. Баардык нерсеңер бар. Мына силерге да кайрылып айтып кетейин, баардык нерсеңер бар. Манас районунда билесиңер да, кандай жерде болчу биздин Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин имараты. Мына азыр жаркыраган сонун здание турат. Мына Кара Буура районунда жаркыраган сонун здание турат. Талас районунда жаркыраган сонун здание турат. Облустук башкармалыгыңар жаркыраган сонун болуп турат. Мына бүгүн үй берип атабыз. То есть баардык шарттар бар силерде. Былтыр көтөрдүкпү айлык акыңарды? Пограничтердикин көтөрдүкпү? Эмдиги жылда көтөрөбүз. Кызмат кылып атасыңар, ошого жараша мен ар дайым айтып келем, бул жерде белгилеп айтып коеюн. Сиздердин кылган кызматтын негизинде мамлекетибизге акыркы 3 жылда казнабызды баягы уурдап кеткен, тоноп кеткен, коррупциялык жолдор менен чыгарып кеткен акчаларды кайтаруунун негизинде, урматтуу туугандар, бул такталган бүгүнкү күндө цифралар, жылдын аягына чейин тактап беребиз. Бүгүнкү күндө 1 миллиард 200 миллион доллар акча болуп калды. Кайтарган акчаңар 1 миллиард 200 миллион доллар акча болуп калды. Ошонун бүгүнкү күндө так казнага кайтып кирип, казнага кирген жарымынан ашыгы казнага кирди. Калгандары боюнча иштер жүрүп атат. То есть биз өзүбүздүн элибизди, журтубузду жакшы багып, элибиздин, журтубуздун жакшы, жөнөкөй адамдарга шарт түзгөнгө түздөн түз милдеттүү болобуз. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаровдун сиздерге болгон саламын айтамын. Президентибиз ар дайым сурап турат: эмне болуп атат, кандай болуп атат, кандай карап атасыңар, элдердин арасында кандай проблема бар, кайсыны чечишибиз керек деп күнү түнү элдин ушу коопсуздугу боюнча тынчсызданып отурат. Мына ушул үйлөрдү курганда дагы ошо президентибиздин түздөн түз тиешеси бар. Себеби бул үйлөрдүн баардыгы мамлекеттик бюджеттен, мамлекеттик ипотекалык ишкананын аркылуу берилип аткан үйлөр. Барып ачып, элдерге менден чоң салам айтып кой деп президентибиз сиздерге айтты. Президент саламын сиздерге жеткизип коеюн. Рахмат.